Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Жапалактын Арек айылындабыз. Жапалактан бул чыгарылышта дыйкандардын таптаган алдыдагы таңга көктөн бир сиздерге толугураак маалымат жеткизебиз. Ат тууралуу кыскача мүнөздөмө беребиз. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Аттын ээси Бекиштен мен бир кыскача мүнөздөмөсүн сурайын, достор. Жакса, соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Бекиш, ассалому алейкум! Ден соолук иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Жакшыбы? Энчи ат чыгат экен, а? Ооба. Энчи ат чыгат. Алдым эле. А, могу жакында эле келгенби сага? Жакшы, өз акелерибизден алдым. Бекиш, бул ат кандай, үйүрдө жүрүп келбедиби негизи? Бул үйүрдө жүрүп келген эле, могу кичине туруп калган экен да. Анан жакшы багылбай арыгыраак экен ака. Ошол багуу мындайча айтканда орто да, а? Көп да арык эмес, көп да семиз эмес. Ат минилип турган окшойт, по моему, а бир. Жок, ака, бул минилбей эле. Бастыра, бастыра. 7 ай минилбептир эле, ака. А, 7 айдан бери, а? Кичине мингенге тезирээк минилип кетти да. Ушунда токтоп түшкөн болду, а? Аттын жашы канчалык болуп калды, Бекиш? Жашы, ака, 7 жашар болуп калыптыр. 7 жаш. Төрт ас экен да? Ооба, төрт ас. Породасы кандай болушу мүмкүн эми? Породасы карабай эле го дейм. Таза кандуу, а? Чоңунан экен өзү дагы, а? Жоону жоон экен бирок, ака. Мындай бул жаныбар толтурган болсоң, чоңот экен негизичи. Башка убагын бир. Жештери жакшы экен, ака. Жеп ичинде айып жокпу, Бекиш? Проблема жок экен, ака, одан. Мына, достор, көкүрөк омуроолорду. Туяктарында айып жокпу? Жок, ака, аксабай тиштеги бул жакшы экен, ака. Ден соолугунда айып жок экен ушунда, а? Такасына дагы жоош, ака, кечээ такалаттым. Така кармаганда жок. Бастырып түшкөн бир кыса кыса. Тизгинде окшойт жаныбар, а? Оозу жумшак экен. Ооз жумшак. Анан кандай экен эми, буга чейин жыйындарда кандай результат кылган экен, кириши, чыгышы аттын? Бул, ака, гарантия берди укам, чабы деди. Если жарабаса, алып келип бересиң мага деди. Сен өзүң улака деп алдың белең? Ооба, улака деп ниет кылдым. Азыр, ака, кичине эртең күрсөм, Бишкекке кетем, ошого сатып эле кетсем деп атам. Келсем дагы, улака алсам. Ооба, бул деле эми жаныбар нерсе кыжылат болгондон көрө, туура айтасың. Кароого адам жокпу ушунда? Жок, ака, кароого адам жок. Бир өзү апам карасам кыйын. Туура. Ошондо эми бир палбанына келишип калса ат да, бир акча пулдайт экенбиз да эсебинде, а? Бою канча чыгып калат, бир боюн интереске? Бою, ака, өскөнү менен 1.55тен өйдө деп коеюн. Бири вот бийик экен укам, 1.60 экен. Ошо плюс. Бир каалагандар ушу метр алып чыгып, метрлеп берели ушул атты. Ооба. А, ушул жерде. Ушул жерде. Ооба, метр барбы, укам? Азыр метрин алам. Метр ушуну бир көрөлү, ушул атты. 1.60 чыгып калышы да мүмкүн, бир көрөлү ушуну. Кана, достор, метр дагы келип калды, сиздерге бир жакындан көрсөтөлү. Так, жаныбар ошол мен дагы чамалап айттым эле, 1.60 экен, а? Таза, а? Токточу, мындай жакындан көрсөтүп коеюн. 1.60 экен, достор. Мына алдынан дагы көрүп калдым дагы. Бер, буруп кал метрди, бер бир. 1.60, даже 1.60тын үстүндө экен. Анакей, достор. Ошондо, Бекиш, болду, алып кой укам. Мүнөзү кармаганга жоош, а? Мүнөзү жоош, ден соолугу жакшы, а? Ден соолугу зор. Бар чекарат, а? Жештерине жооп, ака. Жеп ичишине жооп. Баасын канча дейбиз эми, бир келиштирип? Баасы, ака, кичине коюп берем, 270 коелу, ака. 270 000 сом, а? Ооба. Таза ошол 3000 доллардын тегереги экен ошондо, а? 3000 доллардын тегереги экен. Атты айып жок, ушу кичине эле багыш керек болуп калды. Сен аттын азыр боюн 1.55 дедиң эле, 62, 63 чыгып атат. Анан бааны өзгөртүрбөдүң деги? 55 болгондо өзгөртөт эле. Так, жакшы, достор, соодалашасыздар, баалашасыздар. Атты быйылкы жылкыга кичине жемдеп туруп эле, сууту тез эле келгидей чапсаңыздар болот. Айда түшкөн бир экен. Ака, возврат менен. Возвраты менен ба? Эми үстүдөгү полбондагы ушу парадный кийимде эле атты мына ушундай минди. Аттын бир полбону келиши керек, иншалла. Палбаны келишкен болсо, атты соодалашыңыздар, баалашыңыздар. Хайманаты кандай экен эле, акырында дагы сурап коеюн аны дагы. Хайманатын койбодук, ака. Алган адам коет, а? Алганда эле ошо бандит кылып кой дедим. Бандит. Бандит дейбиз калды. Болду, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар, соодалашабыз, баалашабыз.